Депутаттардын чыгымдарын кескин кыскартуу, мамлекеттик бюджеттик каражаттарды үнөмдөө. Бул президенттин республикалык бюджеттин чыгашаларын оптималдаштыруу, маморгандардын каражаттарды пайдаланууунун натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча кол койгон жарлыктын башкы максаты. Мындан сырткары парламенттин аппаратынын кызматкерлеринин штаттык саны 30% кыскартууну президент жогорку кеңешке сунуштап жатат. Бул демилге жүйөлүү деп эсептейт Сайдулан Нышанов. Оптимизации аппарата я согласен, потому что, например, в фракции 10-15 сотрудников, из них 70 руководителей фракции, родственники, знакомые, чтобы... Оптимизациялоого мен макулмун, анткени айрым фракцияларда 10-15 кызматкер болсо, анын 70% фракция башчыларынын туугандары, тааныштары, калган 30% гана өз ишин билген кызматкерлер. Мындан улам, менин оюмча жогорку кеңештин аппаратын кыскартуу керек. Ириде парламенттик ишке байланышкан мамлекеттик бюджеттин эсебинен төлөнүүчү жогорку кеңештин депутаттарын камсыз кылуудагы чыгымдар кыскарат. Айталы кеңсе жана техникалык байланышка сарпталган каражаттарды азайтуу максаты турат. Мындан сырткары жогорку кеңешти камсыз кылуу боюнча чыгымдардын сметасы түзүлгөндө ал документ парламенттин бардык комитети менен макулдугуна ээ болушу талап. Эгерде бир эле комитеттен колдоо таппай калса, анда атайын жумушчу топ түзүлүп, чыгымдар натыйжалуу эсептелиши шарт. Мындай ыкма парламенттеги финансылык тартипти камсыздайт дешет эксперттер. Калембе, калем саппы, кагаздарбы бир нерсени эле ушул комитеттин эсебинен алып жүрүшкөндө, анын негизи комитеттин фонду, төрагасынын фонду деп эле эсептеп эле калышканда, майда чүйдө менен эле ушул каражат кетип калганда чачылып эле. Ошону карап атканда, албетте ушундай бюджеттик тарабынан финансылык дисциплина болгондо бул жакшы нерсе да. Себеби финансылык дисциплина болуп атканда ушул жогорку кеңештин депутаттарыбы, кимдер болобу, алар негизи акчаны баалап калат да. А негизи бул элдик акча, республиканын келген акча эле, ал акчаны баалап эле жөн эле чачып жүрүшкөн да. Бюджетке карап иш кылуу. Мындай механизм өнүккөн өлкөлөрдө жакшы пайдаланып, өз натыйжасын берип келүүдө, дейт Канбек Осмоналиев. Ыкма ар кыл мамлекеттерде татаал экономикалык реформаларды өткөрүү мезгилинде ар дайым ийгилик менен колдонулуп келген. Чамага чактап иш кыл урааны алдында Балтия, Чыгыш жана Борбордук Европанын өлкөлөрүндө мамлекеттик башкаруу реформалары ийгилик менен коштолгон. Мына былтыр биринчи кадам болду. Тиги депутаттардын консультанттарын алып таштап, анан жардамчыларына калтырышты. Быйыл эми экинчи кадам болуп атат. То есть бул баягындай этап түрүндө кетип атат да. Жарлыктын аты да ошондой болуп турбайбы э? Чыгашаны оптимизациялоо деп. Мен буну абдан кубаттап колдойм. Бул эң туура болду. Башка маселе, эми дагы бир кадам ташташ керек менимче. Ошол алар ант бергенден кийин баягы чет мамлекетке болгон чыгашаларды ар кандай баягындай бир ошол чет мамлекеттик иш сапарларды эбегейсиз эле чоң акча ошол жака кетип калып атат да. Өлкө көз карынсыздыкка жетишкени жогорку кеңештеги депутаттар өзүн эл өкүлү катары аташкан эле. Элдин каалоосу менен мандат алат деген менен жыл өткөн сайын мыйзам чыгаруу укугун колго алган депутаттардын артыкчылыктары, акчалай кенемтелери, кала берсе социалдык пакеттерине бөлүнгөн каражаттары көбөйө баштаган. Бул деген мамлекеттик казынанын бөксөрүшүнө түрткү болгону бышык дешет эксперттер. Кээ бир убакта алардын кылган иштерине канаттанбай, алардын алчактап үйлөр турса келип мамлекеттин үйүнө жогорку кеңештин үй салдырып алып жашапты. Ошондой эметкендин баарына эл нааразы болуп жүргөн, аябай чоң нааразы болуп жүргөн. Чынына келгенде президент биздин атуулдардын, биздин Кыргызстандын жарандарынын конституция боюнча теңдигин тең деп келаткандыгы көрүнүп атат. Белгилей кетсек, президент Садыры Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык 2022 жылдын 1 мартына чейин министрлердин, административдик ведомстволорунун жетекчилеринин орун басарларынын, жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын башчыларынын орун басарларынын штаттык кызмат орундарын зарыл минимумга чейин кыскартуу сунушталып жатат. Салават Эркетаева, Жанадил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.